Эми бул анкетасы жок жана QR коду жок Россия Федерациясынын территориясына кире албайсыз. Толугураак маалымат алуу үчүн катталып, лайктан басып, туугандар менен, достор менен бөлүшүп коюңуздар, алар да маалымат алышсын. RU ID тиркемеси. 30-июндан баштап мигранттар үчүн жаңы закон кирди. Россия Федерациясынын территориясына кириш үчүн сиздерге RU ID тиркемесин көчүрүп, ал жактан биринчи паспортуңуздун данныйын толтурасыз, экинчи биометрический идентификация өтөсүз, андан кийин аудио идентификация өтөсүз жана ошонун баарын подтверждать этесиздер дагы, Госуслуга аркылуу QR код келет. Ошол QR кодду сиз чек арага алып барып туруп, аэропорттон түшкөнүңүздө көрсөтсөңүз, толук түрдө сиздерди киргизет. Эгер ал анкета жок болгон болсо, сиздер кире албайсыздар жана белетке күйүп каласыздар. Ошол себептен эгер сиздер өзүңүздөр толтура албай жаткан болсоңуздар, экрандагы көрсөтүлгөн номерлерге байланышсаңыздар, биздин мекендештер жардам беришет. Жана ошондой эле ишенимдүү авиабилеттер керек болгон болсо, Бишкек — Москва, Ош — Москва жана Москвадан Бишкекке, Бишкектен Ошко керек болсо, экрандагы көрсөтүлгөн номерлерге байланышсаңыздар дагы, ошол анкетаны сиздерге толтуруп, баардык документтерди толук түрдө даярдап берет. Россия Федерациясында тагалардан коркпой жүрүү үчүн өзүңүздөргө так, документке сак болуп жүрсөңүздөр эле болду. Баарыңыздарга ийгилик!